Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу мекендештер, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Өзгөн жылкы базарындабыз. Бүгүнкү күнгө 9-ноябрь 2025-жыл. Адам көп, туугандар. Жайда видео жакшы деле тартпай калдык, жайда ат өтө аз болчу да. Азыр алармандан, сатарман дагы көп чынындачы. Канча экен кымбат? Жашы кандай? Жашын билбейм дейт. 230 000 дейт, туугандар. Мына жаныбар көрүп атат окшойт балбан буролорун. Кимге ат саккан болсо эле, мына орто бал жака, аяка бияка айландырып көрө берет. Канча экен? 125 дейт. Канча экен, ака? 250 000 дейт жаныбар. Өтө чын экен да, күн берака чагылышып, жакшы көрүнбөй атат. Канча айттың? Канча айттың? 250 000 дептир сатарман акабыз. 300 000 ками бар деген жокму? 250 000 сом ками. Кудай аттарган. 200, ака. Ака, зажигалкабызды берип ака. 200гө берсе шыдык. Брат. На. Аттын деле мына карасаң, өзүн деле кара. Эң базар кымбат. Ат жакшы экен да. Ат жакшы ат. Айтам бери. Жашы эмне? Үчасы жаш, э. Жаш. Биздин саяттар келсин сага. Мына жаныбар экен да, 250 000 дейт. 200 000 берип койду жа. Ноокат Кыргыз Атадан келген экен, туугандар. Кара жаныбар, э, астагфирулла, жыгылды да. Адил экен ама. Бурлат жакшы экен, э, онан өлтүрдү. Канча экен, ака, мына самансар? Канча экен? 250. 200. Жашы кандай? 6 жаш. Жашы 6 жаш экен, туугандар. 250 000 дейт. Болуптур, ака, базарыңызды берсин. Ат канча экен, укам? 200бү? Жашы кандай? Сейчас. Каердики? Жаңаарык дейт жаныбар. Сонун экен да. Булагы барбы? Булагы барбы? Ат канча экен, ака? 200. Жашы кандай? Асыйдан өтүп калды. 200 000 дейт жаныбар. Булагы барбы, ака? Ака, булагы барбы? Булагы чабыл элек дейт жаныбар. Беш кашка экен да, мунун дагы. О, чекеге алып чык, чекеге, чекеге алып чык. Чекеге алып, чекеге болуп атат го, чекеге. Ат канча экен, ака? Ат жүрөнүкү дейт. Көкчү экен. Ат көп экен, туугандар. Ат канча экен, аба? Кара канча экен, ака? 200 дейт. Жашы кандай? Классик дейт жаныбар. Бөлөкчө турат го, бөлөкчө. Ой, 1.55тей бар экен. Чыйрак экен бирок. Ат канча экен, укам? Жашы кандай? 7 асы дейт. Булагы барбы? Булагы гарантия дейт. Ушу жаныбарды багылып атышат окшойт, туугандар. Жаңасы дейт. Эркек экен, 200 000 дейт. Канча берет, ака? Шекир экен да. Жакшы экен бирок. Өзүм аманчылык жасап. Мына жерде тыркыратып атышат го мына үчөө. Мук палван дейт. Мына сырышта мук палван. Эй, албай. А? Не? Не? Эй, таап. Боло береби? Мындай болсун. Шердеп тур, шердеп тур, улак барса улактырып турабыз. Даңгаз үйлөр. Күтөлүк ба анда? Ушагы мындай даңгаз. Кайсы атты? Нарактагыныбы? Чогуу көрүп аламыз, чогуу көрүп аламыз. Канча дедиңиз? 137 берчи. Базардап турсун, базар кылып турабыз. Пыртылтап айдайлы аны. Сен жөн эле. Жок, сен өзүң. Базар чыгарса, күндө базарга келген сайын атын көрүп, ичиң атышып кеткенден көрө жете эле. Е, ака, майыл эле ошо. Жакшы. Мына ола карап минет. Кудай кааласа, бир көрүп калсак, рахмат, балам, жакшы атыңды берипсиң дейт. Экөөбүз связь да алып турабыз. Эгер еще неме болсо, жазда кайра өзүңө эле берем. Айыл, ака, кыжалат болбоң. Мен айтам го, акча керек болсо сатылып атат. Бердиңиз. Ат акча керек болсо сатылып атат. Мен бул жерден азыр балдар 130га ал дегендерди көрүп атам. Ооба, ака. Просто мен сага 140 деп атам, мына эме кылып. Балдарга жаккан экен, ошо пулду берейин. Жок, бере албайм, ооба. Ушул туугандар, 130 000 берип атыптыр. 150 болсо байлап алың дейт, экөө тең дыйкан экен. Булар жакшы экен. Кудайга шүгүр, бунун клиент түгөнү калбайт дейт. Керек болду. Балдар.